Isık Köl жергесинде кышкы эс алуугага кызыктуу өтүп жатат десек болот. Себеби бул аймак кышкы туризмде өткөрүүгө эң ылайыктуу. Биринчи эле көпчүлүктүн бүйүрүн кызыткан Тоолужа базасын айта кетели. Быйылкы жылы былтыркыдан турист көп болбосо аз деп айта албайбыз. Белгилей кетсек, чет өлкөлүк туристтерден сырткары кыргызстандык ички туристтердин да каттамы бул жака жыл сайын көбөйүүдө. Им отдыхающие здесь из Казахстана очень много, из Бишкека, из России, из разных городов. Эс алуучулар негизинен Казакстандан көп келишти, Бишкектен да абдан көп, Россиянын көптөгөн шаарларынан келишти. Кантип эс алып жатышканын өздөрүнөн укканыңарбы? Мен айтат элем, ким жакшы лыжа тээп эс алгысы келсе, буга абдан жакшы шарттар бар. Ар кимдин өз каалоосуна жараша десем да болот. Просто поискать прецеденты их море. Так что каждому, каждому свое. Биз Америкадан келдик. Бүгүн аябай жакшы болуп атат. Жакшы салыптабыз, жакшы тепептабыз. Аябай сонун жер экен. Кооз жер экен. А, да. А так все классно, да, людей на самом деле много. Эс алуучулар абдан көп экен. Баарынын тең маанайы жакшы. Мен тепкенди жаңы үйрөнүп жатам. Жакшы билбей кыйналдым. Бирок эми кичине жетишкендиктер бар. Отлично. Супер. Баары жакшы. Биз Кыргызстанда биринчи жолу эс алуудабыз. Дагы келебиз. Приедем еще. Каракол деген жер ма? Жакшы керемет жер экен. Былтыр биринчи рет келгенбиз. Быйыл экинчи рет унагасын. Өзүбүздө Казакстанда да бар, бирок бул жак сал бага жагы арзандау болот, толушун келебиз. Жакшы керемет. Приехали с Нижнего Новгорода. Нижний Новгородтан келдик, Москва аркылуу эптеп келдик. Келгенибиздин биринчи эле күнү. Бизге абдан жагып жатат. Шамал жок, аба ырайы ойдогудай болууда. Абдан кооз жер экен. Фрирайдерлер бул коркуу сезимин артка калтырган тапталбаган тоо борунда таза жаратылыш коюнда лыжа тээп эс алган спортсмендер. Экстремал спортсмендер жыргалаң тоолорун акыркы 5 жылдан бери байырлай башташты. Себеби калың кар жана климаттык шарты дал ушул спортсмендер үчүн жер алгандай. Спортсмендерди Кыргызстандын тоолоруна тартып жарнамалап жаткан азыр бир нече уюмдар бар. Анын биринин жетекчиси Вячеслав Шейка быйыл үчүнчү ирет жыргалаң тоолоруна туристтерди тартууда. Анын милдети жөн гана жеткирип койбостон тоо бетине кар үстүндө жүрүүчү унаасы менен туристтерди ташып туруу. Быйыл кадимкидей тажрыйба топтоп келүүгө кызыккандардын саны көбөйгөнүн айтат. Это очень популярно. Дела в принципе идут неплохо, этим мы уже занимаемся. Азыр фрирайдинг абдан популярдуу болуп жатат. Жумушубуз дагы жакшы жүрүшү баштаганын айта кетейин. Былтыр бир аз кыйынчылык болду. Быйыл абдан жакшы болот го деген үмүттөбүз. Себеби Европадан көп картар болуп жатат. Этот год обещает быть получше. Поэтому а так у нас и с Европы очень много людей. Экстремал туристтердин келиши айлелин дагы жаңыча жашоого шыктандырууда. Себеби конок үйлөрүн жасап акча табуу жолуна түшүштү. Мисалы Эмили Ваковдун үйү азыр туристтерге толуп турат. Себеби турак үйүн баардык шарт менен конок үйүнө айлантып киреше табууда. Анан бизге көп кишилер келди. Англиядан келишти, Америкадан келишти блогерлер. Ушул жаратылышты көрүп жагып атат да баарына. Анан баягы соц сети аркылуу, интернет аркылуу азыр ушул дүйнө жүзүнө баарына ушул маалымат жетип атат. Анан мына өзүңүздөр да көрдүңүздөр, бизге батпаган элди, конокторду ушул жергиликтүү эл чогулуп өзүдөрүнүн үйүнө апарып жаткызып атышат азырынча. Аларды ушул бизнеске тартып атабыз. Кудай буюрса аларды бир үйлөрүн оңдоп. Ысык Көл жергесине келген туристтер деги эле эс алып жаткан жергиликтүү тургундар үчүн көп көңүл ачуучу жайлар иштеп жатат. Мисалы Кыргызстан боюнча жалгыз зоопарк көпчүлүктүн көңүлүн чындап көтөрүүдө. Здесь очень красивый зоопарк. Здесь рысь, обезьяны, волки, все есть. Медведи, совы, лисы. Все, здесь очень красиво. Здравствуйте, меня зовут Камила. Мы отдыхаем в зоопарке. Тут очень классно. Мы здесь видели рысь, рысов, обезьянов, волков, медведев. Тут очень классно. И мы еще были на горнолыжке, на катке. Приезжайте в город Каракол. Здесь очень классно. Мен айвен аттарды көрдүм. Коскин,
Вообще, очень красивые горы, Иссык-Куль. Мы бывали практически везде, где могли побывать. Бул жерден тоолору абдан кооз экен. Иссык-Көл өзү да керемет экен. Биз колдон келишинче көп жерде болгонго аракет кылдык. Иссык-Көл үстүндө каякка түштүк, жомок кап чыгайында болдук. Бизди абдан жакшы маанай менен тосуп алышты. Тамактарын да айта кетели, абдан даамдуу. 100% жакшы эс ала алдык. На все 100%. Билбей кетсе, кышкы эс алуу агын Каракол шаарынын тургундары ден соолукка пайдалуу шарты менен өткөрүүнү салтка айланышууда. Бул багытта акыркы 2 жылдан бери шаар боюнча 20 ашык муз аянтчалары куюлуп иштеп жатат. Кыргызстан боюнча эң көп муз аянтчалары куюлган шаар десек да болот. Муз үстүндөгү сейил куруу азыр жаш кары дебей популярдуу. Нарындан келген мен ушу балдарыма учурашайын, балдардын каникулунда тайына келип кетпесизби дегенден келдим эле. Анан ушу балдар менен катокко келдик. Каток аябай жакшы экен. Бул балдар эмес, мен дагы сугарсам жаш кесимде эстеп коёюн. Аябай жакшы экен, мага жакты, балдарга дагы жакты. Күндө болбосо да күн алыс келип, балдарга коньки тепкенди үйрөткөнү аракет кылдык. Анан жактырып келип атышат. Азыр балабакчада баягы барып башташты, бирок андан кийин саат 5:00 кийин келип, биякта балдарды ары бери коньки тептирип, муздун үстүндө таза абада алып чыкканга көбүрөөк аракет кылабыз. Жагат, жакшы. Мага музга келген жагат. Папа, мамам коньки үйрөтө атат. Коньки тепкенди уже где-то 4 жыл болуп калды. Но көп деле анчалык келип үйрөнбөйм. Өзүм эле үйрөндүм. Эми развлечение, конечно, эми бир жылда бир келип атса, тээп үйрөнгөндө аябай жакшы. Эми көп эле кишиге развлечение болуш керек. Атамдыкына барып, эми катокко барып, тайнамдыкына барып, тайтамдыкына барып, эмелерге барып, коньки тепкенди бир күндө эле үйрөндүм, жакшы экен эми. Ал эми кышында кар жаабаган, бирок карандай суук тоң райондогу алыскы айыл балдары кышкы эс алуу убактарын өздөрүнүн колунан келишинче кызыктуу өткөрүшүүдө. Кызыксыз десек жаңылыштык болуп калат. 5 метр аянтка өздөрү суу куюп тоңдуруп алышкан. Чаналардагы колго жасалган муздун аянты кичине болгон эле болбосо калганы баары жакшы. Эртең мененки эме эртең мененки 10-11 чыгабыз. Анан кийин эме 4 да кирет. Ушундай. Аябай кызыктуу. Кызыктуу оюнубуз деген чана. Кышын. Анан коалашмак ойнойбуз чана менен. Буларды өзүбүз жасайбыз, колдорубуз менен темирлерди. А бул чананы менин досум берген. Анан бул суу деген өзү тинтип тамчылап агып турат. Анан мындай суу деген тамчылап аккан өзү суу болуп анан ага баштайт. Анан ушундай эртең менен келебиз, саат менен бул досум менен келген, Баястан менен эртең менен экөөбүз чыга келгенбиз. Анан канча саат дегенин тебин билбейм, бирок үйгө деле барыш керек да. Ошо мага жагат. Азыркы убакта Иссык-Көл облусунун тургундары жана анын меймандары Тоолужа базасы муз аянтчыларынан сырткары чана тебүү менен дагы убактыларын өткөрүп жатышат. Бул үчүн баардык шарттары бар базалар иш алып барышууда. Кыскасы, кышкы эс алуу убагы тынч, жакшы маанайда өтүп жатат. Эдил Мейсбек, Бакчы Айымбетов, 1 канал, Иссык-Көл облусу.